Жанағы мен айтып кеткен маселе бір өнің беш квартирасы бар квартираны аны да айта кетеи аны квартиранттарга берип койгон ооба алар колдонуп атат анын квартплатасын алып атат ушуну кантип ушунун кантип зекетін береді. же ал колдонуп аталат деп зекети жоқ берилбей калабы эми азыркы заманның тили зекеті кандай болуш керек ошону мисалы элитный үйлер бар да бер жагы жүз доллар болушу мүмкін, 150 доллар болушу мүмкін. квартирант киргизип кое берет бирок керек малды сатып ийрем да деп ошентип эмне кылат план кылат негизи атайын ар кайсы жерге алып алып койгон мындай байлык катары эсептеген аларга сөзсүз зекет керек Жоқ, бүгін күндө мысалы, 5 миң сом жети миң сомдук бир квартирант киргизип деп жөнөкөй шартта үйлөрдү куруп атпайбы азыр буюм же магазин куруп атасыңбы магазин дүкөн курасыз дүкөн курсаңыз ошол дүкөндүн өзүнө зекет бербейсиз жанагы чакан чакан бир беш миң сомдук алты миң сомдук деп бир беш алты он чакты үй салдыңыз ал буюмдарга зекет берилбейт негизи берилбейт берилбей берілмейді аға а колдонулуп аткан буюмдарга минип жүргөн атыңызга зекет бербейсиз минип жүрген жана жогоруда айтқандай машинаңызға зекет бермейсіз Байлық катары алып қойған бұйымдарға сөз түрде зекет беріледі мисалы жанаг эликин үйлөрдөн айталы сиз айткандай бар да жүз доллар дейли үй алып қойса миллион сом болады миллион долларынан мысалы сөзсүз түрде керек онго бөлүш керек жүз миң жүз миңди кайра төрткө берүш керек доллар беріп керек мына анан эми муну Ашық бериш керек же ашкере кылып бериш керекпи деген маселе болот да алла таала бул боюнча куранда мындай дейт бисмиллахи рахмани рахим бакара эки жүз алтымыш төртүнчү аятында о иман келтиргендер берип аткан садакаңарды эл көрсүн Да балача көрсін мені мақтасын деп же балким бір кишиге жақсы көрініп анын қызына жету мақсатында же болбосо баланчанын баласын күйөө бала кылып алуу максатында дагы кээ бир эмне кылат өзүн көрсөтүп эмне кылат март жомарт экениңизди ичиңизде баягы башка нерселер жатышы мүмкүн ошол сыяктуу кыскасы алла тааланын ыраазылыгы үчүн эмес сизди кайрымдуу инсан экен деп жакшы инсан экен деп мактасын деп ошентип зекетиңерди берем деп берген садакаңары жоқ жок алып алгыла деген аят бар анда кандай кылабыз анда анда жашоону эле беріп кете беребизби деген жоқ ал боюнча да алла таала куранда айтат эң негизги жүрөк ток болуш керек кудайдын ыраазылыгы үчүн берип атам жараткан алла тааланын өзүнүн раазы үчүн адамдардын көңүлүн алып коюш үчүн эле болду башка максатым жок мени мактабай деле койсун жактабай деле койсун батасын берсе болду мынакей ошол шарт дагы эмес к кээ бир байкуштарды кичине бирдеке кайрымду берип коюп анан кайра кайра мынтип селфи мелфи болуп эле сүрөткө түшүп байкуштарды интернетке чейин киргизип берип ал эртең наракта туугандары бар мисалы турмушка чыккан кыздары бар жакшы шартта жашашы мүмкүн аларга да намыс болот да негизи колдон келсе негизи ә, жана селфи мелфини жыйыштырып а ә, балким сизге бирөөлөр кайрымдуулук кылып койчу деп берген тыйынды анан сиз эми ошону отчет катары бир далилдеп коеюн десеңиз анда бет жагын мындай тартпаганга аракет кылып мындай бетин өңүн Қалған қайрымдылық қылғандарыңызды пакетменен, менен, іш қағаздары менен, басқа факттар дәлелдеп дәлеллеп жіберіп қоя бересіңіз. Мына біз білеуіз, бір ежебіз берген қайырымдылығын, быақта өкілі бар. Оша мен оша қайрымдылық қылдық. Біріншісінде мына 2000 долларға пакет бастық тараттық. Э-е, бір 119 бастық таратқанда, енді біз дәлелдеп анан анча мынча адамдардын мындай жарым жартылай сүрөткө да түшүп калган суранбадыбы мына кудайг болгон такбалы кимки канча ошончолукко жараша экен да а биз кыжаалат болобуз ишенбей калбасын ооба анан ал айтты суранам деди да ошо берген эжекебиз адамдарды тартпай эле коюңуздарчы дейт алар кыжаалат болот эртеңки күнү кичинекей бергени бир эки миң сомдук баштык экен анан келип бизди сүрөткө тартып мындай кылып атат андай кылып атат деп кыжаалат болот деп андан кийин дагы үч миң доллар мисалы берди эмне кылып ушу кайрымдулук кылып коюңуздарчы деп мен сиздерге ишенгендигим үшін берип атам да өкіл қылып мына кайрымдуук кылып коюңуз деп бир өкүлүн дайындады ошо менен эмне болду теки декин таратылды алынған баштыктарды базардан алынган канча сомдон товарлар алынды сметасын чийпти тартып туруп анан жөнөтүп койдук ыраазы болуп эле калып калды мына ушундай этаптарга өтүшүбүз керек негизи эми ошол боюнча алла таала куранда мынтип мактайт эми анда жашыруун бериш керекпи же купуя бериш керекпи деген маселе болуп атат зекетте

жашыруун садака берүү жарыя садака бергенге караганда жетимиш эсе сообу көбүрөөк болот деп эми ошондой эле фарс садака бар зекет <мас> бул нафил садаканы айтып атабыз кайрымдуулук ал эми парз зекетти болсо жарыя кылынып берилиши купуяга караганда купуя берилгенге караганда зекет зекет маселеси жыйырма беш эсе көп болот деп демек зекетти жарыя беребиз кайрымдуулукту жашыруун кылат экенбиз а эмнеге десе башка бирөөлөрдүн жан дүйнөсүн ойготуу максатында демек тафсирдин уланысында келип атат тафсир куртубийде табараниде да келет курандын чоң тафсирлеринин бири парз ибадаттар ашкере кылынат купия нафил ибадаттар купия болгону жакшы дейт кандай эле пайгамбар сах муслимде келгендей намаздардын баардыгы негизи эле үйдө окулган жакшы болгону фарз намаз гана мечитте окулсун көрбөйсүзбү ошондуктан кайрымдуулук жакшылыктардын баары жашыруун болгону жакшы ал эми фарз зекеттер бул ашкере болгон жакшы ошондой эле ажылык парз ажылыкка барсаңыз жакшыкеле кылып эле мен азылыкка кетип атам мусулманчылнын парзы бир экен деп эле ачык эле кете бересиз умрага барсаңыз азалап мен умрага кетип атам деп антип даңазалабай эле акыры барып келе бересиз анткени ушу менен аят менен сөзүмдү жыйынтыктайын алла таала куранда айтып атпайбы вадуха сүрөсүн аягына келет бл алла таала сізге қандай нематтарды берді ошол нематтар билген нематтар жөнүндө сен сөз кылып айтып берген дейт аят бул ошону пайгамбарыбыздын небереси хасан розуану сонун чечмелеп береткандайдыр бир жакшылык бир жакшы иш жасаган ошо жасаган жакшылык иштериң жөнүндө сизди түшүнгөн бир туугандарыңа сөз кылып айтып бергин дейт эмне үчүн ляктадубик алар да сени туурап ошол ишти ишке ашырыш үчүн деп демек башка бирөөлөрдүн кайрымдуулукка жан дүниесі ойгонсун деген мақсатта берсек соның болады болот егер де мактануу ниетинде берсек анда болбай калат экен саид нурсидин сөзү менен сөзүмдү жыйынтыктайын сайт нурси да соның чечмелейт экен ушул сөздү рыя болот болбойт деген маселеде ашкере кылыш керек жашыруун керек, керек. бүгүнкү күндө фасад каптап турат бузукулук иш аракеттер көп

алла тааланын ыраазылыгы үчүн деп туруп эле такбалыкты бекем кийим кылып кийип алат экенбиз дагы эл эмне десе ошо десин деп ишти кыла берет экенбиз ошол үчүн алла таала баарыбызды кабыл н акыркы сурообуз болсун кыскача жооп берсеңиз убактыбыз соңуна чыгып калды моу адал эмес акчалардан кайрымдуулук берүү мына азыр бүгүнкү күндө көбүнчө коррупцияга аралашкан мамлекеттик бюджеттен уурдаган адамдар ушундай бир кайрымдуулукт иштерди жашайт ушул кандай болот эгерде чындап эле адал эмес иш менен жасаган болсо ким жасаган боло ошол өзү күнөөлүү болот биро бұл жақта адамдар күнәлі болбойт білбеген алған адам күнәлі болойт билбеген адамдардыкы болгону биз тактап эмнеге кандай мисалы сиз кээде өте өтө көр такыбалкт болуп кетип атпайбы сабастын айынан осы үшін құранда биринчи оку деп түскен мысалы мен сиздин үйүңүзгө қонаққа чакырдыңыз мені мен сиздин үйіңізге бардым анан сакаба сака байке мыну койду бисмиллалла апа деп сойдуңузбу бисмилляалла апа деп сойылған эле жерден сатып ба деп маңызданганым туура емес болып қалады неге анткени сіз мұсылмансыз мен сізге ишенем эмне десеңиз унчукпай жеп кете берем Баға қырғыздар мұны минтип чечмелеп коет екен алмасын жей бер багын а бірақ, бірақ, сіз анық білсеңіз бұл арамдан алып келді, деп андан не эмне кыласыз аға жолы жолобойсуз